Бизнеске эмне үчүн юрист керек? Тобокелчиликтерден коргоо. Бизнеске байланышкан ар бир чечим юридикалык тобокелчиликтерди камтыйт. Юрист келишимдерди текшерип, мыйзамдарды сактоого жардам берип, талаш-тартыштарды алдын алуу менен тобокелчиликтерди азайтат. Бизнестин ар бир этабында колдоо. Юрист бизнести каттоодо коштоо менен баштап, юридикалык форма тандоого, уставдык документтерди даярдоого, лицензиялар жана уруксаттарды алууга көмөктөшөт. Келишимдер менен иштөө. Келишим түзүү — бул бизнес үчүн маанилүү бөлүм. Юрист анын шарттарын текшерип, бизнес кызыкчылыктарын коргоп, түшүнбөстүктөрдөн сактайт. Талаштарды чечүү. Юрист сотто, салык текшерүүлөрүндө же өнөктөштөр менен иштөөдө компаниянын кызыкчылыктарын коргоп, каржылык жана репутациялык тобокелчиликтерди азайтат. Мыйзамды сактоо. Мыйзамдар тез тез өзгөрөт. Юрист бул өзгөрүүлөргө көз салып, бизнес мыйзамдуу талаада иштешине шарт түзөт. Бизнесиңизде юристтин болуусу — бул компанияңыздын туруктуулугуна жана өсүшүнө болгон инвестиция.